Мен Алимова Нурайым, Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу багытында окуймун. Буюрса, бүтүрүүчү курска көчтүм. Мен өзүм тээ алыскы Баткен облусунун Лейлек районундагы Катыраң айылынын Эпкин орто мектебини бүтүргөм. Мен Ишеналы Арабаев сыяктуу улуу инсандардын аткарып кеткен иштерине сыймыктанып, мен да мекенге кызмат кылып, мамлекетибиздин өнүгүүсүнө салым кошоюн деп, мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу багытына тапшыргам. Бүгүнкү күнү менин тандоом эң туура тандоо болгонуна ынандым жана кубанычтамын. Себеби мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу багытындагы адистер мамлекеттик органдарда, министрликте, акимият, мэрия жана айыл өкмөтүндө иштей алышат. Айтор, эч убакта жумушсуз калбайт. Эң негизгиси, билимдүү жана ар.